Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мусулман бир туугандарым. Мына ошентип Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, 1 саат 26 мүнөттө ылдыйдан баштап Саур үңкүрүнө чыктык. Бул жер баардыгыбызга белгилүү болуш үчүн, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын башына 100 төө сайылып, пайгамбарыбызды өлтүрөбүз деп кууп чыккан учурда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бакир Сыддык разияллаху анху экөө качып чыгып келип жашынган үңкүр мына ушул үңкүр. Ошондуктан, урматтуу туугандар, сиздер акыйкатта бул жерге кимге насип кылат, баардыгыбыз ниет кылайлы. Бирок ким көрбөсө дагы, ушул биздин видеодон көрүп, а ушул жер экен деп билишлик үчүн биз сиздерге дагы маалыматты жеткирүүнү туура көрдүк. Андыктан, урматтуу туугандар, биз менен болуңуздар. Албетте, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип жашынган үңкүр мына ушул. Бирок акыйкатын Аллах Таала өзү билүүчү. Биз ошол тарыхта окуган нерсебиз менен гана айтуунун аракетин кылабыз. Пайгамбарыбыз Абу Бакир разияллаху анху менен келип туруп, ушул үңкүрдүн ичине кирген. Кафырлар кууп келип туруп, ушул жерге жетишкен. Мындан эңкейсең гана көрүнөт, урматтуу тууган, эңкейбесең, бул жак көрүнбөйт. Ошондо менин оюм боюнча, акыйкатын Алла билүүчү, балким, көгүчкөн бул жерде, мына үстүндө турган болушу мүмкүн көгүчкөн. Кафырлар ушул жерге келгенде, Абу Бакир Сыддык разияллаху анху айтат: «Эй, Алланын элчиси, алар издеп келип калды. Азыр бирөөсү эле эңкейип карай турган болсо, бизди көрүп алат», — деген учурда, Абу Бакир Сыддык разияллаху анхуга жооп кылып, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ла тахзан, инналлаха маана». Эй, Абу Бакир, эч качан өкүнбөгүн, Алла биз менен, деген, урматтуу. Ошентип алар эмне кылды? Көгүчкөндү көрдү, көзүнө көргөн нерсеге ишенди. Мына жер балким ушул жер болуш керек, Алла билүүчү. Жөргөмүш уясыны салды. Демек, мында келгенде жөргөмүштүн уясы бузулмак деп кафырлар акылга салды. Алланын кудуретини алар түшүнүшкөн жок, мойнуга дагы алгысы келген жок. Мына ошентип алар бул жерди карабастан кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бакир Сыддык экөөбү ушул жерде 3 күн болушту, урматтуу тууган. Ошондуктан үңкүргө дагы кирип көрөбүз, биз менен болуңуздар. Бисмилла. Патиңкени чечип, албетте, урмат сый менен. Бисмилла. Мына, бисмилла, мына, кириңиздер. Бисмилла. Мына, үңкүргө кирип кетабыз Абу Бакир разияллаху менен пайгамбарыбыз. Мына, урматтуу туугандар, үчөөбүз мына отурганда, балким, биздин операторубуз менен дагы отурганда, төрт адам отурса бата турган жер экен. Ушул жерде Пайгамбар менен Абу Бакир разияллаху анху олтурушкан, 3 күн ушул жерде болгон. Албетте, урматтуу туугандар, акылга салганда, Пайгамбарыбыз Мадинага кетиш керек. Муну кафырлар билген, мушриктер билген. Бирок Мадинага кетиш үчүн бул жакты көздөй жөнөш керек эди. А Пайгамбарыбыз артты карай көздөй келди. Неге? Ошол мушриктерди чалгытыш үчүн гана. Ушул жерге келип 3 күн болушту. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үй, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Абу Бакир Сыддык разияллаху анхунун үй бүлөсү 3 күн кызмат кылып турду. Мына ошол жерден болуп туруп, андан 3 күндөн кийин Меккени карай көздөй кетишкен, урматтуу туугандар. Мына ошондуктан биз дагы айтабыз, башында айтканбыз, бул жердин эч кандай ыйыктыгы жок. Бул жерде эч кандай намаз окуу деле же болбосо мыналарга, таштарга сүртүнүп, кийимдерге алып кетиш деле жок. Балки бул жерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүү, Пайгамбарыбызга болгон урмат, биздин кадамыбыз Пайгамбардын кадамыга дал келип калса экен же Абу Бакир Сыддык разияллаху анху кадамыга дал келип калса экен деген гана чоң бир үмүт. Ошондуктан, урматтуу менин туугандарым, дагы айтамын, сиздер тапкан, жыйган тергендериңизди Меккеге, Мадинага, умрага, ажылыкка иштетүүнүн аракетин кылыңыздар. Аллах субхана таала өзү насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Машалла, Алла ыраазы болсун.